Баарыңыздарга салам достор. Менин каналыма кош келдиңиздер. Бүгүн сиздер менен ачыткысыз айран менен жасала турган оймонун рецепти менен бөлүшөмүн. Эгерде сиздерде камыр ачытып жасаганга убактыңыз жок болсо, 30 минуттун ичинде бышып чыга турган ушундай аябай даамдуу, жуп-жумшак оймолорду ушул рецепт менен жасап көрүңүз. Рецептти жоготуп албоо үчүн менин каналыма жазылып, коңгуроо белгисин басып коюңуз. Оймонун камырын даярдоо үчүн идишибизге 1 жумуртканы чагып, 1 чай кашык туз, 1 аш кашык кумшекер жана жарты чай кашык сода кошобуз. 2 аш кашык өсүмдүк майынан куюп, жакшылап аралаштырып алабыз. Үстүнө бөлмө температурасындагы айранды куюп, жакшылап аралаштырып алгандан кийин электен өткүзүлгөн унубузду кошуп, жумшак камыр илейбиз. Достор, менин каналымда мындан башка дагы ачыткысыз жана ачыткы менен жасала турган борсоктун рецепти бар. Азыр экрандын жогорку оң жак бөлүгүнө ссылкаларын калтырып кетемин. Эгерде сиздерге кызык болсо, ошол жерден кирип көрүп алсаңыздар болот. Биз камырыбызды илеп алдык. Эми үстүнө целлофан пакет жаап, 10 мүнөткө тыныктырып коебуз. Столдун үстүнө бир аз ун себелеп алып, камыр менен жумуш жасап баштайбыз. Мен бүгүн бул камырдан 7 оймо жасайм. Сиздер өз каалоолоруңуз боюнча бөлүп алсаңыздар болот. Мен теңдей баарын 7 бөлүккө бөлүп алдым. Бөлүнгөн камырларыбызды видеодогудай кылып тоголоктоп алабыз. Ар бир камырыбызды бир аз ун себелеп алып, тегеретип жайып алабыз. Өтө калың эмес, өтө жука эмес, орточо калыңдыкта жайып чыгабыз. Жайылган оймолорду баарын чачыктын үстүнө тизип алдым. Идишибизди отко коюп, өсүмдүк майынан куюп, майыбыз толуктай кызыгандан кийин гана барып оймолорубузду салып бышырып баштайбыз. Кээде оймолордун ортосуна май жакшы тийбей, агарып бышпай калат. Ошон үчүн вилка менен басып, айландырып, тегеретип отуруп бышырсаңыздар, толуктай кызарып бышып чыгат. Бышкан оймолорубуздун ашыкча майын сиңирип алуу үчүн кагаз сүлгү салынган идишибизге оймолорубузду чыгарып алабыз. Мынакей достор, тез убакыттын ичинде биз оймолорубузду бышырып алдык. Даамы да аябай сонун, жуп-жумшак, тайт ачарлыктай оймолор болду. Сиздер да сөзсүз түрдө ушул рецепт менен жасап көрүңүздөр. Видео жакса, менин каналыма жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетүүнү унутпаңыздар. Сиздер менен болгон Динара Калилова.